Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү подкаст уктуруубуздун угармандары. Бүгүн биздин подкаст уктуруубуздун каарманы Кадамжай райондук мэриясынын жарандардын кайрылуулары боюнча башкы адиси Мавлюдахан Имайдинова. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Сизге берилүүчү алгачкы эле суроо: негизи эле жергиликтүү мэрия кандай жумуштарды аткарат? Ошол боюнча токтолуп кетсеңиз. Сурооңузга чоң рахмат. Биринчи кезекте саламатсыздар, урматтуу угармандар. Жалпы эле айыл өкмөттөрүн шаардык мэриялар бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы болгондугуна байланыштуу Кыргыз Республикасынын жергиликтүү мамлекеттик администрациясы жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө мыйзамынын 2021 жылдын 20 октябрындагы номер 123 мыйзамдын негизинде иш жүргүзөт. Биринчи кезекте бул иш бул мыйзамдын эмеси тапшырмасы жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүү. Мен кезектеги суроону сизге узатайын деп аткам. Элдер мисалы азыркы эми 21-чи кылым кайрылуулардын дагы электрондук варианттары, ар кандай варианттары болушу мүмкүн. Элдер сиздерге кантип кайрылса болот? Ошол суроодо мен сизден озо чаап эле сүйлөп кеткен окшойм. Элдер ар кандай ар түрдүү көйгөйлөр менен мэрияга, айыл өкмөттөргө жазуу түрүндө, ОЗЭКи түрүндө, электрондук түрүндө кайрылса болот. Кайрылуулар ошол кайрылган кайрылуу келген күндөн катталат. Башчыга, мэрге же айыл өкмөтүнө жиберилет. Ал жерде каралып, тиешелүү күнү каратып, аткаруучу адистерге жиберилет. Аткаруучу адистер бул маселени чечүү үчүн арыз ээси менен байланышып, көйгөйдү дагы бир сырадан карашып, эгер жайында барып караш керек болсо, барып жайында карап, иликтеп сүйлөшүп, тиешелүү адистерди чакырышып, биргеликте чечип, ошо жерде акт түзүш керек болсо, акт түзүп, андан кийин каралып, жер комиссиясы болот, отурумдар болот, ошо жерде каралып, тиешелүү жооп берилет. 14 иш күнүнүн ичинде оңбу, терспи жооп берилет арызданууга. Ушундай тартипте каралат. Элдердин мэрияга болгон кайрылуусуна кандай жооптор жана иш аракеттер болот? Анткени көп учурда айрым каттар каралбай калган учурлар болушу мүмкүн, же ошол адис дейбизби, ошолор унутуп калган болушу мүмкүн. Бул эми баягы техникалык кырдаалдардан деле болушу мүмкүн, башка себептерден да болушу мүмкүн да. Ушундай учурларда мэрия кандай чараларды көрүш керек, кандай кадамдарга барыш керек деп эсептейсиз? Сурооңуз өтө туура. Туура, ошо кээ бирки учурларда арыздарды каралбай жооп берилбей калган эч кандай учур катталган эмес, бирок биздечи мэрияда. А так өзү арызды карап, текшерип, артынан түшүп, биз көзөмөлдөп турабыз. Аткаргыла жооп бергиле деп. Аткаруучу адис арыздын арыз келип түшкөн адис дайыма көзөмөлдө болуп айтылып аткарууга түрткү берип турабыз биз. Дагы кандай алдыда ошол мэриянын жумушун жакшыртуу боюнча иш аракеттерди жасайын деп атасыздар? Дагы да жакшыртайын деген пландар барбы? Пландар көп, буюрса пландар өтө көп. Келечекте мэриянын ишин жакшыртканга дайым аракет жүргүзүп келебиз, мындан ары да жүргүзөбүз. Биздин аракетибиздин эле эң орчундуусу ошол арыз биздин мына тургундардын көйгөйүн жайында чечүү. Мисалы, сыртка өкүлчүлүккө же президентке жазбай
ошол келген көйгөйүнү угуп туруп, жайында ушул жерде гана чечкенге аракет кылып атабыз. Өттө-өтө ушул маселеге көңүл катуу коюлуп жатат. Маалыда же, сизге терең ачылык айтабыз. Бүгүнкү подкаст уктурууга атайын убакыт бөлгөнүңүз үчүн ишиңизде ийгиликтер болсун. Урматтуу подкаст угармандары, бүгүнкү биздин подкаст уктуруубуз жыйынтыгына чыкты. Бүгүнкү видеоролик Жаштарды өнүктүрүү институту коомдук фонду, Тынчтык демилгери коомдук бирикмесинин кызматташтыгында, Бириккен улуттар уюму демократия фондунун каржылоосунда, Жаш терек долбоору алкагында даярдалды. Бул видеоролик жогорудагы уюмдардын көз карашын билдирбейт. Кайрадан жолугушканча саламатта калыңыздар.